айдайым инициатор катары да, автор катары мыйзамдын жеке медициналык практика жана фармацевттик иш, медициналык же фармацевттик иштин аныкталган түрүнө саламаттык сактоо жаатындагы Кыргыз Республикасынын ыйгарым укуктуу мамлекеттик органы тарабынан берилүүчү лицензия негизинде жүзөгө ашырылат. Ушул боюнча бул пункт кайдан келди и эмнеге мындай чечим болду? Түшүндүрүп бере аласыздарбы? Эльвира Джигалбековна. 21-чи берене. 21-чи берене жеке медициналык практика жана фармацевттик иш. Ушул. Эльвира Джигалбековна, өзү негизи мурун билесиз, фармацевтическая деятельность, они работали на основе одной лицензии, которую получали при регистрации. Сейчас мы добавляем, что если фармдеятельность будет открывать новые точки, они теперь вынуждены будут делать к этому лицензию приложение и указывать там адрес. Менде эмнеге суроо туулуп атат да, анткени деген элестетиңиз, эми докторлор да, дарыгер бир медцентрди ачат да. Анан негизи дүйнө жүзүндө дарыгер өзүнүн жеке атына лицензия алат да, дарегине эмес. А эмнеге дарегине закреплен болуш керек. Кийин ошол дарегти алмаштырса, арендалар кымбаттап атат участоктардын. Ар бир жаңы докторлорубуз өзгөчө жаш кесипкөй докторлор деген дарыгерлер. Дароо эле деген килтеген медициналык мындай имарат үчүн имараттар сатып алышпайт да, алар арендага барып отурушат бир жерден. Эгер ал жерден бир маселе чыгып калып, жерин алмаштырам десе, кайра жаңы лицензияга барат турбайбы? Бул деген улам министр, саламаттык сактоо министрликте билесиздер. Бир лицензияны алыш үчүн Кыргызстанда 7 кругов ада надо пройти. В любой сфере. Это что в экономике, что в здравоохранении, что в любом другом секторе, да? Вот насколько это целесообразно болду, да? Бияқта докторлар деле, саламаттык сактоо министринин өкүлдөрү деле отурат. Так кандай дейсиздер? Эгерде биз лицензияны доктордун атына кылсакчы, дүйнө жүзүндөгү практикадай да, бул эми цивилдүү мамлекеттерде. Орунга такап койсок, улам алмаштырганда ал чоң бир адам өзүн алып алса, же имараттын ээси болуп катары может бир доктор өзүн алып алса, анан жаңы өсүп келаткан кадрларды ошентип өзүнө байлап коет да. Жака жыл албайсың, бияка жыл албайсың деп. Бизде аныс эле саламаттык сактоо жаатындагы хирургтар жана башка жылдыздарыбыз жаштарды өстүрүшпөйт, кызганышат. Бунун баары аркасында чоң акча маселеси турат деп, жаштарда мисал жаш кесипкөйлөрдөн эме ушундай арыз мундар келет да. Анан бул ушул маселени мен жакшылап карасакпы деп суранат элем да. Кандай дейсиздер? Айдайм. Эльвира Джалабековна, вы сейчас, я поняла, ну, я бы хотела бы уточниться, вот в законе о лицензировании, да, где мы вносим поправки, мы же указываем, где фармацевтическая деятельность, да, и виды ее деятельности. То есть это касается фармацевтической деятельности, а не врачей. То есть, получается, если открывается аптека, эта аптека должна быть в одном месте. Она открывается в одном месте. Если филиал этой же аптеки открывается в другом месте, они должны просто пойти и получить к этой лицензии приложение, что вот они открывают филиал в другом месте. Ну, получается тогда... Соответственно, получается, те, кто выдает эту лицензию, они должны будут ознакомиться с этой техпомещением, которое будет соответствовать всем требованиям. У нас есть закон об обращении лекарственных средств. Но здесь также, да, есть другая закономерность. Тогда получается, мы в угоду большим фармкомпаниям действуем. Им-то проще иметь здание, им-то проще свои помещения иметь. И получается, мы как бы конкуренцию таким образом на корню пресекаем, да? Если бы мы также боролись с контрабандой, вот Департамент лекарственного обеспечения Бяхтолсумен Сурайтелем, да, было бы хорошо. Нет, и тураотата, и в идеале вы очень как бы правильно мыслите, да, но здесь у нас в Кыргызстане... Эльвира Джалабековна, отчасти где-то вы правы, но я бы хотела бы сказать, что, возможно, да, какие-то будут препятствия для начинающих новых, да, фармкомпаний, но в то же время, я так думаю, что мы сейчас заботимся больше о здоровье наших граждан. Почему? Потому что вот сами знаете, что вот у нас лекарства хранятся
Ну вот элементарно у нас вот на Ожском рынке продаются, да, лекарства, и мы не знаем, как они хранятся. Они хранятся в каких условиях? В коробках где-нибудь на базаре под прилавкой. Вот дабы избежать этого, вот мы вынуждены были пойти на такие меры. Siz oyunuzu çıkıp aytpаңыз 5-чи микрофонга. 5-чи микрофон күйүс бергиле, аппарат. Рахмат. Менде биякта департамент лекарственного обеспечения ДЛО барбы? Жоқ, ДЛО жоқ. ДЛО жокпу? Жоқ. Ушу ДЛО азыр деген массалык маалымат каражаттарында чыгып атат да, бизде ПЖВЛ билесиңер да, перечень жизненно важных лекарствдан кээ бир дарыларды алып, перечень жизненно важных лекарств деген бар да биздечи. Ошол перечинден деген 45 дарыны алып, 170 дарыны кошуп, буну эмненин негизинде кошуп атат, эмненин негизинде алынып атат деген маалыматты мен суранат элем Саламаттык сактоо министрлигинен расмий ушу түшүндүрүп койгулачы деп элге и жалпысынан. А то мындай кызыктай бир күмөндөр болуп атат да. Же азыр эми бияктан жооп бербейт да, туурабы? Же жооп бере алышабы? Туура. Ошону маалымат түрүндө мага да берип коесуздарбы анда кат жүзүндө? Біз малабат Рахмат. беріп қоямыз.